БШК-да корруптук коммерциялык банктардын жана финансы чалгындоо мамлекеттик кызматынын катышуусунда электрондук капчыктар аркылуу шайлоочулардын добуштарын сатып алуу коркунучуна каршы өз ара аракеттенишүү маселелери боюнча кеңешме болуп өттү. Кеңешмеде идентификацияланбаган төлөм тутумдары аркылуу аткарылуучу төлөмдөргө байкоо жүргүзүү боюнча ведомстволор ортосунда өз ара аракеттешүү маселелери жана алдыдагы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоодо электрондук капчыктар аркылуу шайлоочулардын добуштарын сатып алуу коркунучун жокко чыгаруу боюнча чаралар каралды. Пикир алмашуунун жүрүшүндө кеңешменин катышуучулары электрондук капчыктар аркылуу шайлоочулардын добуштарын сатып алуунун мүмкүн болуучу учурларын аныктоо боюнча төмөнкүдөй чечимге келишишти. Өз ыйгарым укуктарынын алкагында БШК Групп, коммерциялык банктар жана финансы чалгындоо мамлекеттик кызматы шайлоо мезгилинде айрыкча шайлоо датасына чейинки 2 жуманын ичинде 2021 жылдын 15 ноябрынан 28 ноябрына чейин жана шайлоодон кийин 2021 жылдын 29 ноябрынан 18 декабрына чейин банк төлөмдөрүнө банк мекемелеринин жана мобилдик байланыш операторлорунун төлөмдүк тутумдарынын мобилдик тиркемелери аркылуу төлөмдөрүнө байкоо жүргүзүүнү жүзөгө ашырышат. Төлөмдөрдү колдонуунун массалык мүнөзү кыска убакыттын ичинде бир түзүлмөдөн бирдей суммада кайталанбаган транзакциялар же убакыттын бир тогошунда катары менен бир нече күн бою мезгил менен кайталанган бирдей суммалар күмөндүү төлөмдөр деп эсептелинсин. Көрүлүп жаткан чаралар кызыктар жактарды шайлоочулардын добуштарын сатып алуу, анын ичинде чет өлкөлүк булактардан сатып алуу аракеттерине бөгөт болууга тийиш. Кыргыз Республикасынын жазык кодексине ылайык шайлоо фондторунан тышкары каражаттарды пайдалануу шайлоо өнөктүгүн каржылоо тартибин бузган жазык жоосуну болуп саналат. Ал анын ичинде талапкерлердин тизмесин каттоону жокко чыгаруу үчүн негиз болуп кызмат кылат. Шайлоочулардын добуштарын сатып алуу 260 000 сомго чейин айып пул салынуучу же 2 жыл 6 айга чейин эркиндиктен ажыратуучу жоопкерчиликке тартуучу жазык жана жазалоочу кылмыш болуп эсептелинет.